6-февралда келген. Мен буга уже обструкционный начинающий бронхит деп койгон болчумун. Мына мээде уже кыскыртек баштап, өпкөгө барбай, одышка менен келген. Анан билбейм, бул эже черный тмин ичтим дейт. Азыр 24-, мына салыштыргыла, 24-, больной ду көрсөтсөм, 24-мартта. Ошондо канча, бир ай болдубу? Ооба. Мына мынау 24-, бүгүнкү. Мына салыштырганда февраль менен карасаңыз, шокирующий. Молодец, идеально. Мына мына кара деген кычкылтек деген сөз, капкара. Карачы, мынау кычкылтек барбай атат, аппак. Уже легочная вентиляция иштебей жатат деген сөз да, кыргызча түшүндүргөндө силерге. Ошондо мына вентиляциясы азыркыны карасаңыз, мына идеал болуп турат. Мына 24-, бүгүн, мына сонун. Демек, черный тмин жардам берген экен, э? Черный тмин жардам берген. Мен мындай бир айдын ичинде моундай обструкцияны кетириш мен көрө элекмин. Молодец.